Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда актуалдуу маек көрсөтүүсү. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Кендирбаева Доктуркул Шаршеевна болмокчу. Анда азмаз Доктуркул Шаршеевна туурасында маалымат берип кетсем, Доктуркул Шаршеевна алгач эмгек жолун мугалимдик жол менен баштаган. Бул тарых жана экономика боюнча 1987-жылдан 1997-жылдардан бери билим тармагын өнүктүрүү жолунда иш жүргүзүп келет. Ошондой эле Америка Кошмо Штатынын эл аралык экономикалык мектебин бүтүргөн. Ошондой эле эл аралык уюмдар менен иштөө кызматы боюнча адис эксперт десек да болот. Азыркы учурда эл аралык Роза Отунбаеванын демилгеси коомдук фондунун аткаруучу директору, ошону менен бирге билим берүү тармагында эксперт. Саламатсызбы? Биздин студиябызга кош келипсиз. Чоң рахмат. Доктуркул Шаршеевна, айтсаңыз алгач келген максатыңыздан баштасак. Биздин келген максатыбыз эки максат менен келдик. Мына бүгүнкү күнү бүгүн саат 1-де Баткен мамлекеттик университетинин базасында Кыргызстанда биринчи жолу башка эсинг өлкөлөрдөн айырмаланып, эрте жаштагы балдарды өнүктүрүү боюнча тең стандарттар кабыл алынды. Мына ошол жергиликтүү окуу жайдын педагогикалык кесип тандаган студенттерине, ата-энелерге, мугалимдерге бирдиктүү ишмердүүлүк, бирдиктүү желе түзүү боюнча зарылдыгын түшүндүрүп айтабыз. Эмне үчүн эрте өнүгүү зарыл? Бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөдөгү эң ири өнүккөн мамлекеттердин бардыгы баланы төрөлгөндөн баштап 3 жашка чейин өтө калыптануу мүмкүнчүлүгү, кабыл алуу мүмкүнчүлүгү, баарлашуу мүмкүнчүлүктөрү калыптана тургандыгын илимий далилдеди. Тилекке каршы Кыргызстанда бул боюнча көп маселелер, проблемалар козголбой, көтөрүлбөй жатат. Ата-энелердин функционалдык милдети жок бүгүнкү күндө. Кудай берген баланы Кудай чоңойтот деп коебуз, жосо башы көзү баладай деп эчтеке болбойт деп коет. Бирок ушул баланын эң өнүгүүгө зарыл мезгили көчөдө калып жатат. Ата-энелердин максаттагы билими жок. Жолбосо ушул 3 жашка чейинки бала менен иштей турган мамлекеттик милдеттүү структуралар жок, жолбосо иштеп жаткан структуралардын ортосунда баарлашуу жок. Натыйжада мектепке келгенден кийин дайыма айтабыз, бул бала сабагын начар окуйт, мугалим иштебейт, мектеп иштебейт, директор иштебейт деп. Бирок менин калыптануу мезгили өтүп кетти. Баланын мээси 1 минута, 1 секундасына 100 миллион жолу жаңырып өзгөрүп турат. Бапылдап маалыматты кабыл алат. Аны менен иштебей жатабыз. Мына ошонун бардыгын зарылдыгын, балдар менен иштөө зарылдыгын энаталарга бүгүнкү күндө баланы алар айтат, эната ооруп калса доктурга барат экенбиз. Бала бакчага келсе, алар арып тааныганды, санаганды үйрөтөт экен. Бирок баланын өнүгүүсүн кайдан үйрөнөбүз деген суроо эч жерде эч ким жардам бере албайт экен. Ошондон Кыргызстанда 3 жашка чейинки атайын ЮНИСЕФ тарабынан стандарт иштелип чыгып, Кыргызстандын эксперттери менен жогорку кеңеште кабыл алынып, өкмөттүн токтому менен бекитилип, ар бир эната билиш керек. Баланы таштап базарга кетип калуу, башка өлкөгө кетип калуу, мына балага жасалган зордук, зомбулук көбөйүп жатат. Кыргызстанда элинен башка байлыгы жок. Тынымсыз кайра калыбына келе турган бул адам ресурсу. Японияда дагы бүткүл өнүккөн өлкөлөр азыр балдардын эрте жашынан мүмкүнчүлүк, өнүгүү мүмкүнчүлүктөрүнө сапаттуу шарт түзүп, анан жакшынакай жардам. Мына ушул биринчи форум Баткенден башталып атат. Бул ар бир аймакта өтөт, ар бир педагогикалык вуздардын базасында өтөт. Буга Кыргыз Республикасынын мурдагы президенти Роза Отунбаеванын катышуусу, Кыргызстандагы бүткүл Бириккен Улуттар уюмунун балдар фондунун жетекчиси Юки Мокуэ келиши күтүлүп атат. Ошондой эле эксперттер келет. Мына ошол темасында форумдун иши ошол балдарга мамиле жасоодогу артыкчылыктар жана энаталардын күндөлүгү, балдарды өнүктүрүүгө багытталган анан стандарттардын талаптары жөнүндө айтып беребиз. Рахмат, айтып кетсеңиз да, бул долбоор 2016 жылдын
1 жыл болду мына башталганына 3 жаштар менен иштөө боюнча. Бул эми канчалык эффект берип жатат, канчалык натыйжа берип жатат деген. Бул долбоор негизинен азыр жаңы баштап атабыз да. Бирок стандарттар 16-жыл, 14-жылдан бери иштелип келатат. Иштөө процесси мына 2013-жылдан бери иштелип келат, эми кабыл алынды. Сөзсүз өз натыйжасын берет. Мисалы үчүн бул өнүгүү стандарттарында так маалыматтар белгиленген. Ата-эненин билгичтиктери жана көндүмдөрү калыптанганда, мына бала төрөлгөндөн 3 айда кандай болуш керек? Кандай талаптар болуш керек? Ал кандай тамактарды ичиш керек, кандай ата-ага мамиле жасаш керек, кандай сүйлөшүш керек, кандай багыш керек. Ошондо бала кандай көрсөткүчтөрүнүн баары белгиленген. 6 айлык бала, 6 айлык балага тиешелүү салмагы мындай болуш керек, баланча тиши чыгыш керек. Мунун интеллектуалдык өнүгүшү боюнча бала кайтарым байланышка чыгыш керек. Муну ар бир ата билиш керек да. Мына ошол мезгилде коюлган талаптар менен ата тыгыз иштеш керек. Ошол эле учурда биринчи кадамын кандай баштайт? Биринчи кадам таштаганда кыйынчылыктары, балага кайсы учурда кандай китептерди окуш керек? Бул жардамды мисалы үчүн жүгүрүп эки жакка барып ала албаган ар бир ата билиш керек. Дагы айтып кетсеңиз да, ушул форумга эле жанагы Роза Исакованын демилгеси барго, баягы жайлоо. Ооба. Балдар жайлоо бакчасы деп. Ушуга да кандай? Биздин уставдык максатыбыз негизги артыкчылыктуу баалуулук ушу балдарды өнүктүрүүгө багытталган демилгелерди колдоо жана жайылтуу. Анткени бул жерде эрте жаштагы балдарды, мектепке чейинки балдарды өнүктүрүү боюнча Кыргызстанда Конституцияда да жазылып турат, 46-тын 45-статьясында мектептеги негизги билим берүү бекер жана акысыз деп жазылып турат. Ал эми бала бакча жөнүндө сөз болгон жок. Ошон үчүн кээ бир жерде ачылып атат, кээ бир жерде ачылбай атат. Көпчүлүк ачылган балдар бакчалары шаар жерлеринде же чоң айылдарда. Ал эми алыскы айылдарда балдар бала бакча дегенди билбейт. Бала бакча кызматына тартылган эмес. Мамлекет тарабынан бүгүн биринчи жолу биздин фонд тарабынан 2013-жылы ноябрь айында парламенттик огууга алып чыккан бала бакчалардын абалы деп. Мына ошо парламенттик огуудан кийин бир топ тапшырмалар кеткен. Мен анда билим берүү министрлигинин орун басары элем. Ошон парламенттик огуудан кийин жогорку кеңештин тапшырмасы менен атайын өкмөттүк иш-чаралар иштелип чыгып, бала бакчаны кайтарып алуу, бала бакчаны өнүктүрүүгө инвестиция издөө, бардык балдар көчөдө калбастан эрте өнүгүү зарылдыгын чечүү маселеси коюлган. Мына ошентип отуруп бүгүнкү күндө эгерде 12% бала 13-жылдары камсыз болсо, 10-жылдардан баштап азыр 20%ке жетти. 480 сааттык мектепке даярдоо кирди. Баткен областындагы өтө артыкчылыктуу башка областтарга үлгү болуп кетүүчү балдарды өнүктүрүүгө багытталган эң чоң демилге бар. Бул жамааттык бала бакчалар түзүлдү. ЮНИСЕФтин колдоосу, биздин министрликтин сунушу менен. Ал эми биздин фонддо болсо жайлоо бала бакчалары жок дегенде жаңы билим алганга умтулуусун, баланын шыктануусун мындай демилгелөө энаталардын билгичтик билимдерин калыптандыруу максатында уюштуруп жатабыз. Анткени Ломоносовдагы Астрахандан таптакыр жыңайлак жерден келип, анан өнүгүү жолун ачкан. Балким ошол балдардын ичинде мыкты Кыргызстанды көтөрүп чыга турган бир асыл керемет балдар жаткандыр деп ошону иштеп жатабыз. Кыргызстан боюнча 137 бала бакча ачылды. Жылда демилгелер көбөйүп атат. Эң башкысы бул бардык маселе бүтөт. Бүтпөгөн маселе токтоп да калышы мүмкүн, бирок бала токтобойт. Баланын физиологиялык өнүгүүсү саат сайын, минут сайын өзгөрүп, өнүгүү жолунда жүрөт. Биз ошол мезгили көчөдө калбасын деп энаталарга коңгуроо кагып, бала кайда болсо ошол жерде уюштуруп жатабыз. Эң жигердүү, эң мындай ушундай демилгени абдан тыгыз колдогон Баткен областы. Биз ушу кароо сынак өткөргөндө дагы Баткен областындагы бала бакчабыз, жайлоо бала бакчасы Кыргызстан боюнча биринчи орунду ээлеп алды дагы. Анан эң толук жасалгасы менен заманбап келишкен боз үй же болбосо кыргыз үй белекке бердик.
Андан тышкары аларды башка өлкөнүн тажрыйбасын үйрөнсүн деп алар Түркиядан да көрүп келди балдарга жасаган мамилени. Анткени бүгүн көрүп атасыздар, 2 этаж үйлөр салынып атат, 5 этаж үйлөр салынып атат, эмне деген машинелер жүрүп атат, бирок балага жасаган мамиле тарып турган мезгил. Ошо балага 2 китеп алып бергенге ыра көрбөгөн эн аталар бар. Балага 20 мүнөт жумасына мамиле буруп, анын баякы баланын чогуу коштоп окууга, билим алууга болгон кызыгуусун, умтулуусун арттырууга эн аталар жалкоолонуп жатат. Биздин максат ошол. Анткени эртең өкүнүп атабыз. Анан каяктагы тынч үй жана тихий дом деген, балдардын арасында өзүнө кол салуулар көбөйүп кетип атат. Кылмыштуулуктар көбөйүп кетип атат. Кандайдыр бир диндик секталарга, агымга кирип кетип атат деп биз ушундай мындай кыжаалат болуп кыйкырып калып атабыз да. Бирок кеч, эртерээк бала менен бирге анын бош убактысын, умтулуусун ойготуп, китеп окуусун калыптандырып, ал жалгыз эмес деп дайым коштоп жүрүү керек. Туруктуу көндүмдөрү калыптангыча. Анан албетте биз ошондой шартты түзө албагандан кийин балдар башка бирөө таттуу сүйлөсө, жакшы жалган убадаларды берсе, ээрчип кетип калып атпайбы? Биз эртерээк ошондойдон алдын ала иштерди жүргүзүп жатабыз. Рахмат. Доктор Гулайым дагы айтсаңыз да, мына сиз мугалим бул мөмөлүү дарак дейт. Мугалимден министр дагы, президент да ошо мугалим, жөнөкөй мугалимдин колунан чыгат эмеспи? Ошонун сыңарында мына сиз ушул кесипте 30 жылдан чукул аркалап келатат экенсиз. Буга чейин министрдин орун басары да кызматын аркаладыңыз. Эгер мен берейин деген суроом, бүгүнкү күндө ушул биздин мугалимдердин сапаты кандай? Жана биз ан үчүн кандай аракет кылышыбыз керек? Что биздин мугалимдерди күчтүү мугалимдерди тарбиялап чыгаруу үчүн жана бүгүнкү күндө аларды керектүү пайдалануу жагы. Ошол боюнча мындай кененирээк айтып кетсеңиз. Ишенесизби? Абдан мындай олуттуу маселени, келечектин тагдырын ойлондурган маселени койдуңуз. Мугалим күчтүү болмоюнча мамлекет күчтүү болбойт. Анткени мугалим бала тарбиялап өстүрөт. Ал бала эртең Кыргызстандын келечегин кептөөчү, түбөлүгүн түптөөчү, желбирегин, байракты көтөрүүчү инсандар болот. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк билим берүү аренасында тилекке каршы Кыргызстандын билим берүү системасынын балдардын билим жетишкендиктери өксүп жаткандыгын 2006 жылы, 2009 жылы жүргүзүлгөн ОСР өлкөсүнүн аймагындагы балдардын 9 классты бүткөн балдардын билим деңгээлин жетишкендиги кандай дегенде эң акыркы орундарды алдык. Андан кийин ЕГРАда, анан НОДу улуттук балдардын 4 класстагы балдардын билим жетишкендигин аныктоодо 2014 жылы 65% бала эмне окуганын түшүнбөйт деген натыйжа чыкты. ПИЗАнын жыйынтыгында да ошол чыкты. Өтө өкүнүчтүү нерсе, мен мугалимдер менен тыгыз иштейм. Азыр дагы башталгыч класстардын стандарттарын калыптандыруу боюнча долбоордо экспертмен эң биринчи иретте мугалимдер деги улуттуу төмөндөөгө кемчилик бар. Маалыматты, жаңы технологияны башкаруудагы жалкоолугу. Анткени 3 класстагы эмес, 3 жаштагы бала азыр карасаңыз, соткаларды тимеле карап, бизге караганда ал мээси ушунчалык таза, ыкчам кабыл алып атат. Биз канча жыл иштеп, мээбиз ар кандай пайдасыз маалыматтарга толтуруп иштетпей басып жүрсөк, ал шакылдап мындай көндүмдөрү өтө тез калыптанып атат. Мектепте мугалимдер маалымат технологиясын башкара албай калды. Өзүнүн билимин өзгөртүүнүн, же болбосо орусча айтканда самообразование деп коет, өзүнүн кесиптик чеберчилигинин үстүнөн изденүүнүн, мындай тынымсыз изденүүнү жолго кое албай калды. Бул мугалим тарабынан кемчилик. Үчүнчү чоң кемчилиги мындай, эптеп пенсияга чыгып алсам, анан мындай пенсия жашына жетсем тынч, түшкө чейин үйдө, түштөн жумушта деген мындай көз караштар болду. Башкача айтканда, мектепти жумуш берүү же болбосо жумуш менен камсыз кылуу борбору катарында түшүнгөндөр бар. Бул натыйжасын берип атат. Ошол учурда структуралык өтө чоң кемчиликтерибиз бар. Биринчиден, мугалимдерге тиешелүү окуу куралдары, жабдыктар менен, методикалык жабдыктар менен камсыз кыла албай атабыз.
айрыкча дүйнөнү башкара турган келечектүү илимдер бул так илимдер. Ошон үчүн так дейт. Алар оңго да солго да кетпейт, божомол менен айтпайт. Дүйнөлүк ачылуулар жана дүйнөлүк байыуулар так илимдерге байланган. Мына ошол так илимдерди көтөрө турган, көрсөтө турган лаборатордук жабдуулардын жоктугу Совет мезгилинен бери жаңыртылган жок. Химиялык лаборатория, физикалык лаборатория, биологиялык жанагы бүтүндөй көрсөтмө куралдардын жоктугу тилекке каршы мугалимдин мындай мүмкүнчүлүктөрүн чектеп отурат. Ошол эле учурда бүтүндөй дүйнө тынымсыз өнүгүүнүн жаңы жолдорунда электрондук өнүгүү, цифралык өнүгүүгө кетип атат. Биз баягы эле китепти карап, болгону бор менен отурган мектеп көп, абдан көп. Мектепти көп салып атабыз, бирок азыр мектептин иштеп жаткан мугалимдердин мазмунуна көңүл бөлчү мезгил жетти. Дагы структуралык дагы бир кемчиликтер бул мектеп билим берүү системасында реформалар кетип атат, өтө көп. Мына мектепке чейинки даярдоо кетти, нормативдик каржылоо деген кетти, билим берүүнүн жаңы стандарттары кетип атат, такыр. А мектепке мугалимди даярдап жаткан жогорку окуу жайлардын ортосунда айкалышы жок. Бул жаңы мектеп жогорку окуу жайын бүткөн бала келип туруп, ал көпчүлүгү менен баарлашканда мектепке киргенден коркот. Өзгөрүп кетти. Эки башка мазмунду иштеп кетип атат. Өздөрү бир жерден байланышпай турган мезгилдер көп, ыраттуулук. Үчүнчүдөн дагы бир өзгөчө бул мугалимдин ишмердүүлүгүн демилгелөө, сапаттуу билим үчүн жалпы эле мугалимдин кесибин демилгелөө, мындай мамлекеттик экономикага жараша мындай төмөнкү деңгээлде турат. Анткени эң мыкты билим алган адис мектепте иштеш керек. Эң мыкты. Анткени ал мугалим эң мыкты билим алса, эң мыкты конкуренцияга ылайыкташкан адисти тарбиялап чыгат окуучуну. Бүгүнкү күндө биз эптеп бош орундарды ким келсе да иштегенге ыраазыбыз. Аларды дүйнөлүк деңгээлдегидей мыкты билим бергенге демилгелей албай жатабыз. Мындай жетиштүү түрдө акча каражаты менен жабдуу, алардын кесиптик квалификациясын тандаганга, Кыргызстандан тандайбы, башка өлкөдөн тандайбы, аймактан чыгып өнүгүү мүмкүнчүлүк шарттарын түзүп бере албай жатабыз. Мына ушул чоң 3 кемчилик мындай кедерги болуп турат. Андан тышкары мектептин өзүнчө автономдук чечим кабыл алуу мүмкүнчүлүгү жок. Ал эгерде карап көрсөңүз, азыр мына көп мектептерге барганда ушундай бар экен. Райондук текшерүүчүлөр үчүн ачык сабак өтөт, дагы бир башка текшерүүчүлөр үчүн кандайдыр декадалар өтөт. Жок, мунун баардык жакшы иштердин баары балдарга жумшалыш керек. Анан мен мугалимдерге да дайым айтам, эгер мугалимдик кесипти сүйбөсөңөр, мугалимдик кесипти кабыл ала албасаңар чын ниетиңер менен, мугалимдик кесипсиз жашай албайм десеңер, тынымсыз коомдук өзгөрүүлөрдү башкарып, ошол менен коом менен кадам шилтеш керек. А эгер кыйналып, кысталып сабак берсеңер, кыйналып, кысталган гана продукция жарата аласыңар. Анан өзүңүздөрдүн өмүрүңөргө да зыян. Тынымсыз кыйналуу менен иштөө, тынымсыз өзүңдү зордоо иштөө бул организмге өтө чоң стрессти алып келет. Ошондуктан балдар билимдүү болсун десек, билимге, кесипке берилген, аракет кылган, изденген, анан жаратман мугалимдер келиш керек. Эптеп эле баягы кирди чыкты менен жүрбөй. Мезгил келет, азыр жакшы талаптарды коет. Ата-энелер дагы билбей турат, кайсы сапаттагы баланы тандаарын. Сапат деген эмне, билим берүүдөгү жетишкендиктерди баалоо жолун билбей турат. Анткени элдин төлөгөн налогунун эсебинде бул мамлекеттик кызмат көрсөтүлүп атат, ошолор төлөп берет. Эгер базарга барсаңыз, мисалы үчүн баткен өрүгүн тандайбыз. Бул кандай өрүк экен, бул баргек өрүк экен, бул андай мындай деп. Эне ата дагы ошондой деңгээлге жетсе, мамлекеттик көзөмөл күчтүү, адистештирилген, саясатташтырылбаган жазалоо катарында эмес, өнүктүрүү катарында бир системага жетсек, ийгиликтер болот эле. Анан бүгүн эркин мүмкүнчүлүктү берели десе, текшерүүчүлөр келип басып алат. Эркин демилге берели десе, ал бир нормативдик колдоого ээ эмес. Анан баягы чектелген, баягы өтө чоң негизинен консервативдик система болуп жатат. Биз анан кадрларды тандай билүү. Мыкты студенттер керек болсо Кыргызстанда калбай жатат азыр. Кыргызстанда иштегиси келбейт. Анткени биз
ушул сүйлөшүп калсак, айлык маянага байланыштуу. Ал үй салыш керек, жашаш керек, үйлөнүш керек. Анан адеп 2011 жылы ошол мугалимдердин айлыгын жогорулатуу, мына былтыр дагы ошо поправочный коэффициент менен жогорулатуу кирип жатат, бирок инфляциянын өнүгүүсү менен экөө дал келбегендиктен мыктыларды тартуу проблема болуп жатат бүгүнкү күндө. Бул жеке Кыргызстан эмес, бул негизи СНГ өлкөлөрүндө, айрым Европа өлкөлөрүндө дагы ушундай маселелер. Кантип мыктысын билим берүү системасына тартышыбыз керек. Рахмат. Ақтургүл Шаршевна, бизге берилген убакытта соңуна чыгып барат. Мен сизге дагы кыска убакыт берейин. Биздин телекөрүүчүлөргө, жалпы элге айта турган сунуш пикирлериңиз болсо айтып. Урматтуу баткендиктер, мен Баткенди абдан жакшы көрөм. Баткендин баардык айыл аймагын кыдырып, Баткен дүйнөгө даңазалануучу мүмкүнчүлүктөрү бар. Баткенге гана таандык. Ал Баткен килеми, Актурпак күрүчү, Айгүлгүлү, Баткен өрүгү. Ошону сактап калалы, элге тааныталы. Кебеле биз ошол маданиятыбызды сатуу менен, тарыхыбызды тааныштыруу менен Баткенди өнүктүрүп туристтерди чакыра алабыз. Өтө өкүнүчтүү нерсе, баардыгыңарга мен суранат элем. Айгүлгүлүн атайын барып көрдүк, жыттадык, мындай жыттап биз ушунчалык сурандык, тебелебегиле, үзбөгүлө. Бул үзүлүп калды. Тебелебей, сактап, аздектеп, өзүбүздө муунга өткөрүп беришибиз керек. Кам көрөлү ошол. Рахмат, ишиңизге ийгилик, өзүңүзгө ден соолук каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушуну менен актуалдуу маек көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Бүгүн бизде конокто Кендирбаева Доктуркул Шаршевна, эл аралык Роза Отунбаева демилгеси коомдук фондунун аткаруучу директору, ошондой эле билим берүү тармагынын эксперти болду. Ал эми мен А Турсуматов алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.